Nimet Abdulhakim Uulu bıltır may ayında Afganistan'dan gelgen. 6 aydan keyin kayrılman statusunu alıp, emi pasport aluu aldında turat. Al Kırgızstan'da kalıp, bilimin terengdetüünü maksat kılууда. Buğa çeyin, menin baykem Kırgızstan'da gelip, 2010 yılı gelip, biyaktan pasport algan, Kırgızstan pasportını, anan 2 yıl murun, kardeşim algan, hazır menin kayırman aldım. Pasportka tapşırgam. Pasport algan keyin okuwa halim okuwuşunu. Былтыр кайрылман статусун алуу үчүн Ала Мүдүн райондук эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгына 258 адам кайрылган болсо, бүгүнкү күндө алардын 96'sı кабыл алынды. Мен өзүм Ала Мүдүн районуна караштуу Василевка айылында жерде жашап турам. Мен өзүм 2011 жылы көчүп келген. Seman ayan vardı, zarandık da alan, ben özüm çok ciri tabla, yüzüm çok böğüştüğün için bağırıp geldim. Yigen, çok kransı da kaydak, bir, iki yıl oldu, üç yıl oldu, pasportu çok atı alacağım. Boşol sebepten sizlere geldim, kayırıp oturacağım. Kızım noyabrda başında kör bolup kaldı da, kör bolup kalan kezinde katı ordu, temperatura bolup. Oşol kezde biz balnisaga jatkırdık, kör balnisaga. Jatkırgan kezde aytti da, sizler başka ülkönü jaran kesiñer, sözsüz $70 tölöysiñer bir gününü, bir sutkasına. Dep aytti, oşol kezde biz bul jaktakı Ала Мүдүн райондук эмгек жана социалисттик өнүктүрүү коомуна кайрылдык. Этникалык кыргыздарга кайрылман статусун ыйгаруу чечимин аймактык органдардагы түзүлгөн комиссия кабыл алат. Кыргызстанга көчүп келүүнү каалаган этникалык кыргыздардан паспорт, туулгандыгы тууралуу күбөлүк, нике тууралуу, балдары бар болсо алардын туулгандыгы тууралуу күбөлүгү керектелет. Ал документтер ички иштер бөлүмүнө согласованияга жиберилет. Ошондой эле улуттук коопсуздук комитетине макулдашууга жиберилет да. Ошол макулдашууга жиберилгенден кийин, ошолордон жооп келгенден кийин анан комиссия өткөрүлөт. Комиссия өткөрүлгөндө ар бир кишини, кайрылманды ошол комиссияга өзүн чакырабыз дагы, өзлөрү менен маектешип, андан кийин кайрылман статусу берилет. Белгилей кетсек, кайрылман статусун алган этникалык кыргыздарга мамлекет тарабынан кепилденген социалдык жеңилдиктер, медициналык жардамдар, турак үй куруу же чарба жүргүзүү үчүн жер участоктарын пайдалануу мүмкүнчүлүгү пайда болот. Меж ведомстволор аралык комиссия түзүлгөн. Ошол комиссиянын 5 жыл отуруму болду. Отурумдун негизинде 96 адамга кайрылман статусун бердик. Анын ичинен айтып кете турган болсо, көпчүлүгү Тажикстандан келген жарандар, андан тышкары Кытай Республикасынан бир адамга, Афганистанга бир адамга, Өзбекстандан бир адамга берилди. Этникалык кыргыздардын Кыргызстанга өз ыктыяры менен көчүп келүүсү эгемендүүлүккө ээ болгон жылдардан башталган. Ушул жылдардан тартып азыркы тапка чейин өлкө аймагына 75 миңден ашуун этникалык кыргыздар көчүрүлгөн. Алардын ичинен 70 миң адам Кыргыз Республикасынын жарандыгын алган. Айдай Ташыбекова, Жумабай Исманалиев, УТРК Чүй.